Саламатсыңар балдар. Бүгүн силер менен кайрадан 9-класстын химия предметин андан ары окуп үйрөнүүнү уланталык. Анда эмесе бүгүнкү силерге өтүлө турган сабактын темасын көңүл коюп жазып алсаңар. Сабактын темасы спирттер. Бул сабакта силер спирттер жөнүндө түшүнүк алып, алардын классификациясы менен таанышасыңар. 1 атомдуу, 2 атомдуу жана 3 атомдуу спирттердин курамын, түзүлүшүн салыштырасыңар. Ошондой эле спирттердин сапаттык реакцияларына байкоо жүргүзүп, реакцияларынын теңдемелерин түзүүгө үйрөнөсүңөр. Анда сабактын биринчи максатында көрсөтүлгөндөй, спирт деген эмне деген суроого жооп алып, андан кийин аларды классификациялоо жолдору менен таанышалык. Биринчи спирттин эрежесин окуп көрөлү. Спирттер молекуласында каныккан көмүртектин атомдору бир же бир нече гидроксил же OH топтору менен байланышкан углеводороддордун туундулары. Анда бул эрежеге ылайык азыр силер менен каныккан көмүртектин атомдору OH тобу менен кантип байланыша тургандыгын эрежелерин эске салып алалы. Мисалдарга көңүл бурсаңар. Биринчи мисалда силер көрүп турасыңар, көмүртек атому 4 байланыш менен байланышты, бирок алардын кош байланыш менен байланышкандыгын көрүп турасыңар. Анда мындай бирикмелери туруксуз болуп калат. Экинчи мисалды карайлы. 2 көмүртектин атому же ар бир көмүртектин атому бирден гидроксил тобу менен же OH тобу менен байланышты. Эгерде молекулада 2 гидроксил тобу болсо, мындай бирикмелери спирттер гликолдор деп аталат. Эгерде ушул эле 2 гидроксил тобу бир эле молекулага жайгашса кандай болот? Мына көңүл буралы. 2 гидроксил тобун бир эле көмүртектин атому менен байланыштырдык. Албетте мындай бирикмелер дагы туруксуз болот. Анда эсиңерге сактап жыйынтык чыгарып алгыла. Эгерде көмүртектин атомдору кош байланыш менен байланышса, же болбосо көмүртектин атомуна 2 гидроксил тобу байланышып калса, мындай бирикмелер туруксуз болуп саналат экен. Мына ошондуктан ар бир көмүртектин атомуна бирден гана гидроксил тобу байланышы керек экен. Мына ушуга жараша алар ар кандай түрдүү классификацияланат. Анда биринчи классификациясы менен таанышалы. Спирттер жалпысынан 3 топко бөлүнөт. Чектүү спирттер, чексиз спирттер, ароматтык спирттер. Азыр чексиз спирттер дагы 2ге бөлүнө тургандыгын билип алалы. Алар алкенолдор деп аталат. Эмне үчүн ол деген мүчө уланды? Азыр жогорудагы чектүү жана ароматтык спирттердин мисалын караганда эмне үчүн ол экендигин карап көрөлүк. Мисалы, чектүү спирттер бул чектүү углеводороддордун туундулары болуп саналат. Анда чектүү углеводороддордун биринчи өкүлү метан CH4, андагы бир сутектин атому OH тобу менен же гидроксил тобу менен алманышса, анда CH4 эмес CH3 деп жазылат. Ал эми сутектин ордуна OH тобу, гидроксил тобу жазылат. Мына ошондуктан CH3 OH деп жаздык. Анда ароматтык спиртти кантип жазабыз? Ароматтык бирикмелерди силер менен өткөн сабакта таанышканбыз. Мисалы, бензол биринчи өкүлү. Анда бул бирикмени жазганда CH3OH-ты CH2OH деп жазып алабыз. Бир сутек атомунун ордуна бензолдун радикалы фенил радикалын байланыштырабыз. Эгерде бул структуралык формуладагы ар бир көмүртектин атомун санап валенттүүлүгүн тууралай турган болсоңор, фенил радикалы C6H5 болуп калат. Эмне үчүн 6 болгон жок? Анткени бир сутектин атому CH2 тобу менен байланышып атат. Бул молекулалык формуланы жыйынтыктап жазсаңар, валенттүүлүгүн дагы бир жолу түшүнө аласыңар. Мына азыр силер менен ароматтык спирттердин бир мисалы менен тааныштык. Азыр ушул заттарды атаганды үйрөнөлү. CH3OH бул бир көмүртектин атому болгондуктан мет деген мүчө уланат. Бул чектүү углеводороддордун туундусу. Анда ан мүчөсү уланат. Метан. Ал эми OH тобу болгондуктан ол мүчөсүн уладык. Метан ол. Бул спиртте метил спирти деп да атайбыз. Анткени CH3 радикалы алкандардын радикалы же метандын радикалы болуп саналат. Ал радикал метил деп аталарын өткөнбүз. Ал эми OH тобу болгондуктан метил спирти деп атадык. Метанол, метил спирти. Анда ароматтык спиртти кантип атайбыз? CH2OH. Биз жогоруда айттык. CH2OH деп эмне үчүн жазылгандыгын, анткени бир сутектин атому фенил радикал менен байланышты. Бул бензолдун туундусу. Анда фенил деген сөздү кошуп атайбыз. Метанолдун астына фенилди кошсок, фенил метанол деп аталат. Же болбосо бул зат
бензил, спирти деп аталат. Бул жөнүндө силер 10 класстын химия курсунда кененирээк зат менен таанышасыңар. Азыр алкенолдордун мисалын карайлы. CH2 кош байланыш CH, CH2OH. Бул чексиз спирт. Анын аталышын атаганда чексиз спирттерде N мүчөсү уланат. Ан мүчөсүнүн ордуна анткени молекулада кош байланыштын бар экендигин көрүп турасыңар. Анда атын атоодо эки эрежеге көңүл бурабыз. Кош байланыштын бар экендигине жана OH гидроксил тобунун ордуна көрсөтүү менен жазышыбыз керек. Мына ошондуктан биринчи номерлөөнү OH тобунан баштап 1, 2, 3 деп номерларды коюп алдык. Атын атаганда 3 көмүртек пропан, ал эми кош байланыш болгондуктан мүчөсү прop N болуп калат. Андын ордуна N деп өзгөрттүк. Ал эми кош байланыш болсо экинчи көмүртекте тургандыктан N'дин жанына 2 деген санды жасабыз. Ал эми OH гидроксил тобу биринчи көмүртекте тургандыктан ол мүчөсүн улап 1 деп коебуз. Ол деген бул OH тобу бар же болсо спирт экендигин түшүндүрөт. Ал биринчи көмүртектин атому менен байланышкандыктан 1 деп койдук. Ушундай эле алкенолдордун мисалын карайлы. CH 3-түк байланыш C, CH2, OH көңүл бургула. Анда бул жерде ин мүчөсү болгондуктан 3-түк байланыш болуп жатат. Жогорудагыдай эле эреже менен номерлоо жүргүзөбүз дагы. Пропин 2, ол 1 деп атайбыз. Дагы бир классификациясы менен таанышалы. Гидроксил тобунун санына жараша дагы бөлүнөт. 1 атомду, 2 атомду, 3 атомду. Эгерде молекулада 1 OH тобу болсо, же 1 эле гидроксил тобу болсо, анда мындай спирттер олдор деп аталат. Ол мүчөсү гана уланат. Эгерде молекулада 2 OH тобу же гидроксил тобу болсо, 2 атомдуу деп аталат. Бул учурда диолдор деп аталат. Ал эми 3 атомдуу да болсо, 3 гидроксил тобу же OH тобу болот. Мына ошондуктан булар триолдор деп аталат. Анда азыр силер менен булардын ар бирине бирден мисалды карап көрөлү. 1 атомдуу спирттер булар кайсылар? Силер турмушуңарда көрүп жүрөсүңөр. Этил спиртте, медициналык спирт. Анын молекуласынын моделине көңүл бурсаңар, кара түстөгү көмүртектин атомдору, ак түстөгү суутектин атомдору, кызыл түстөгү кычкылтектин атомдору. Анда биринчи көмүртектин атому кара түстөгү 3 суутектин атому менен байланышкандыгын көрүп турасыңар. CH3. Ал эми экинчи көмүртекти карагыла, ал 2 суутектин атому менен байланышты. Бул жерде OH тобу менен белгилеп көрсөтүп коеюн. Мына ушуга көңүл бөлүп жазабыз. CH3 биринчи көмүртекти шар өзөк моделден карагыла, 3 суутектин атому менен байланышты. Ал эми экинчи көмүртек болсо CH3 деп жазган жокпуз, CH2 деп жаздык. Ал эми бир байланыш болсо, суутектин атому түз байланышпастан кычкылтектин атому аркылуу байланышкандыктан O деп жазып, андан кийин суутекти жаздык. OH тобу менен байланышты. Бул заттын атын атаганда 2 көмүртектин атому эт деген мүчө менен уланат. Анда бул этандын тундусу. Мына ошондуктан этанол деп аталат. Бул жерде гидроксил тобуна карап этанол деп атадык. Анда C2H5OH деп жыйынтыкталган молекулалык формуласын этил спирти деп атайбыз. Эмне үчүн? Анткени C2H5 бул этандын радикалы. Ал радикал этил радикалы. Мына ошондуктан этил деген сөздү жазып, курамында OH тобу болгон заттар спирттер деп айтып өттүк. Мына ошондуктан этил спирти деп аталып калат экен. Мына ушул сыяктуу силер башка гомологиялык катарларын дагы жазып, аларды атаганды үйрөнсөңөр болот. Азыр 2 атомдуу спирт менен таанышалы. Мисалы этиленгликоль. Этиленгликоль сироп сыяктуу таттуу 197 градус Цельсийда кайнай турган суюктук. Сууда ар кандай катышта эрий алат. Этиленгликоль суу эритмесинде оңой менен тоңбой турган касиетке ээ. Мына ошондуктан бул зат сууну тоңдурбай турган автомобилдерде антифризге тасольго кошуу катарында колдонулат экен. Анын формуласына көңүл буралы. Курамына көңүл бурсаңар, кара түстөгү көмүртектин атомдору, ак түстөгү суутектин атомдору, кызыл түстөгү кычкылтектин атомдору. Анда көмүртектин атомуна көңүл бургула.
ар бир көмүртектин атому экиден ак түстөгү шар менен байланыш турат. Демек 2 суутектин атому менен. Андан сырткары 3-чү байланышы болсо суутек менен түз байланышпастан силер көрүп турасыңар, мына кычкылтектин атому аркылуу байланышты. Биринчиси дагы, экинчиси дагы. Анда кантип жазабыз? Формуласын жазганда CH2OH CH2OH деп жазабыз. Атын атаганда эки көмүртекке көңүл бурабыз. Анда этан болот. 2 OH тобу болгондуктан Ди деген мүчө уланат. Ол деген бул гидроксил тобу экендигин түшүндүрөт. Ал эми гидроксил топтору биринчи жана экинчи көмүртекте жайгашкандыктан ал номерлар коюлат. Этан диол деп аталат. Же болбосо бул зат этилен гликол деген ат менен белгилүү экен. Азыр 3 атомдуу спирт менен таанышалы. Көңүл бургула. Мисалы глицерин бардыгыбызга белгилүү зат. Бул заттын молекуласынын моделине көңүл бурсаңар, 3 көмүртекти көрүп турасыңар кара түстө, 3 гидроксил тобун көрүп турасыңар. Ар бир көмүртектин атому бирден OH тобу менен байланышты. Анда формуланы мындай жазабыз. CH2OH, ал эми кийинки көмүртек CH, анткени валенттүүлүктүн эрежесине ылайык. Анан OH, анан CH2OH. Демек 3 атомдуу спиртте 3 гидроксил тобу болот экен. Атын атаганда номерлоо жүргүзөбүз. 1, 2, 3. Анда пропан, триол, анткени 3 гидроксил тобу бар. Алар болсо биринчи, экинчи, үчүнчү көмүртекте жайгашкандыктан пропан, триол 1, 2, 3 деп номерланып коюлат. Же болбосо бул зат глицерин деп жогоруда айтып өттүк. Азыр болсо ароматтык спирттин мисалы менен таанышалы. Ароматтык спирттер бензолдун туундулары. Анда бензолдун молекуласындагы көмүртек атому 6 суутек менен байланышса, алардын 1 суутегинин атому гидроксил тобу менен алмашып туундуну пайда кылат. Мисалы, мына азыр мен силерге жазып көрсөттүм. Суутектин атомун жок кылып жазсак, бул жерде фенил радикалы деп аталат. Ал фенил радикалындагы 1 көмүртектин атому гидроксил тобу менен байланышканда фенолду пайда кылат экен. Бензол С6H6, а фенол болсо С6H5OH болот. Анткени 1 суутектин ордуна гидроксил тобу байланышты. Ал эми фенил радикалын жазганда С6H5 деп жазып, бир байланышты бош коебуз. Анда келгиле. Бул суроого жооп берүү менен жогоруда алган билимдерди текшерип көрөлү. Жалпы формулага туура келүүчү молекула кайсы? Силерге азыр формула сунушталды. CnH2+2O деген. Анда азыр силер менен таанышкан 4 спирттин кайсынысы ушуга туура келет? Карап көрөлү. А. CH5OH этил спирти, Б. этилен гликол, В. глицерин, фенол. Бул формулалар менен азыр эле таанышып өттүк. Анда жыйынтык чыгарып туура жооп тандасаңар. Биринчи жооп А, экинчи жооп Б, үчүнчү жооп В, төртүнчү жооп Г. Силер азыр формуладагы кычкылтектин атомунун санына көңүл бөлүп деле жыйынтык чыгарсаңар болот. Гидроксил тобунун санына жараша формула кандай жазылат? Жыйынтык чыгарганды азыр туура жоопту жазганда үйрөнөлүк. Мен силерге туура жооп сунуштайм. Өзүңөрдүн билимиңерди текшерип көрсөңөр. Туура жооп биринчиси А. Эмне үчүн карагыла? Биринчи формула CnH2+2O формуласына туура келет. Ал эми экинчинин кантип жазабыз? CnH2 жазып алабыз. Бул чексиз бирикменин формуласы. Ал эми OH тобу экөө болгондуктан кашаага алып 2-ни койдук. Анда үчүнчүсүн жазганда CnH2-1 деп жазабыз. Анткени экинчи көмүртектин атомун эске алгыла, валенттүүлүк боюнча бир эле суутек менен байланышып турат. Ошондуктан -1 OH тобунан 3 болот. Ал эми акыркысы болсо CnH2-6O болот. Анда жооптун тууралыгын текшерип чыгарып коелук. Формулада силер көрүп тургандай, көмүртек атомунун саны 2. Ошондуктан эндин ордуна 2-ни койсок, анда 2-ни 2-ге көбөйтүп 2-ни кошсок 6 болот. Формула C2H6O. Мына ушул формулага ылайык калган гомологиялык катарларын түзүп жазсаңар болот. Азыр силер менен бир нече спирттердин мисалдары менен тааныштык. Анда алардын ичинен 1 атомдуу, 2 атомдуу жана 3 атомдуу спирттер экендигин кантип билүүгө болот? Алардын сапаттык реакцияларына байкоо жүргүзүп, жыйынтык чыгарып теңнемелерин түзгөндү үйрөнөлүк. Анда эмесе көңүл буралы. Этилен гликол жана глицерин 2 атомдуу спирт жана 3 атомдуу спирттин мүнөздүү өкүлү деп айттык. Аларга мүнөздүү сапаттык реакциялар кайсыл экендигин тажрыйбадан байкоо жүргүзөбүз. Тажрыйба үчүн глицерин алынды, этилен гликол алынды. Биринчи пробиркага глицерин куюлуп жатат. Натрийдин гидроксидинен эритмесин куйдук, щелочь, натрий OH.
ага жездин сульфатынын көгүлдүр түстөгү эритмесин куйганда көк түстөгү чөкмө пайда болду. Бул жездин гидроксиди. Бул реакция силерге тааныш. Азыр пайда болгон чөкмөнү глицеринге тамчылаталы. Пайда болгон чөкмөнү глицеринге тамчылаттык. Эритменин өңүн байкоо жүргүзгүлө. Ачык көк түстөгү эритме алынды. Чөкмө эрип кетти. Демек реакция жүрдү. Пробиркага даярдалып алынган жездин гидроксидин азыр этилен гликолго куюп көрөлү. Ушундай эле реакция жүрөт. Анткени 2 атомдуу, 3 атомдуу спирттердин курамында гидроксил тобу бар экендигин билесиңер. Чөкмөнү куйсак, ачык көк түстөгү эритме алынды. Демек спирттик гидроксил тобу реакцияга кирди деп жыйынтык чыгарсаңар болот. Этилен гликолго мүнөздүү сапаттык реакцияга байкоо жүргүздүк. Анда тажрыйбаны дагы бир жолу эске алып, андан кийин теңдемесин түзөлү. Тажрыйба үчүн жездин сульфаты, натрийдин гидроксиди алынды. Ал эми пробиркага болсо жездин гидроксиди жана этилен гликол куюлуп алынды. Эсиңерде болсо керек, жездин гидроксиди жаңы даярдалды. Аны даярдоо үчүн силер көрүп тургандай натрийдин гидроксидине жездин сульфатынын эритмесин тамчылатканда көк түстөгү чөкмө пайда болгон. Ал эми чөкмөнү этиленге куйганда көгүлдүр түстөгү тунук эритме алынды. Реакция кандай жүрдү? Теңдемеге көңүл бурсаңар. Этилен гликолду жазып алабыз. 2 атомдуу спирт. Ал жездин гидроксиди менен реакцияга киргенде натыйжада жездин гликолаты алынды жана 2 молекула суу бөлүнүп чыкты. Суунун бөлүнүп чыгышына көңүл бурсаңар. Спирттин курабындагы суутектин атомдору жездин гидроксидиндеги 2 OH тобу менен байланышып, 2 молекула сууну бөлүп чыгарды. Глицеринге мүнөздүү сапаттык реакциянын теңдемесин жазалык. Глицериндин формуласын азыр эле жазганды үйрөндүк. Глицериндин курамындагы 2 гидроксил тобу гана жездин гидроксиди менен аракеттенишет. Натыйжада жогорудагыдай эле глицерат алынат. 2 молекула суу бөлүнүп чыгат. Бул жездин глицераты деп аталат. Азыр силер менен жогоруда 1 атомдуу жана 2 атомдуу спирттерге мүнөздүү болгон сапаттык реакцияларга байкоо жүргүздүк. Ал эми ароматтык спирттерде кандай реакциялар жүрөт? Алдыдагы тажрыйбага байкоо жүргүзүп көрөлүк. Ароматтык спирттердин мисал катарында фенол менен тааныштык. Фенолго мүнөздүү сапаттык реакциялар менен таанышалык. Тажрыйба үчүн фенол алынган. Ага темирдин 3 валенттүү хлориддин эритмесин куябыз. Эритменин түсү өзгөргөндүгүн көрүп турасыңар, сыя көк түскө өттү. Демек реакция жүрдү. Реакция жүргөндүгүн теңдемени түзүп далилдейлик. Анда реакциянын теңдемесин жазыш үчүн тажрыйбаны дагы жолу эске салып алалы. Тажрыйба үчүн темирдин 3 валенттүү хлориддин фенолдун эритмесине куйдук. Бул учурда эритменин өңү өзгөрүп, сыя көк түскө өттү. Анда реакциянын теңдемесин жазып далилдейли. Реакция кандай жүрдү? Фенолдун формуласын жазып алабыз. С6H5 OH же структуралык формуласын жазганда 6 бурчтук формуласында бензолду жазып алабыз. Ал эми темирдин хлориди феррум хлор 3 деп жазылат. Фенолдун молекуласындагы суутек атому кыймылдуу. Ал хлор атому менен байланышып бөлүнүп чыгат. Анда темир 3 валенттүү болгондуктан 3 байланышын жаздык. Анын 2 хлор атомун өзүн жазабыз дагы. Ал эми 1 хлор атомунун ордуна кычкылтек атом менен байланыштырдык. Натыйжада H хлор бөлүнүп чыкты. Ал эми пайда болгон заттын аты темирдин 3 валенттүү дихлор фенолаты деп аталат. Бул реакцияны өзүңөр үчүн жазып алсаңар болот. Анда келгиле, жогорудагы алган билимдерибизди жыйынтыктоо үчүн дагы бир жолу суроого жооп берип, ойлонуп көрөлүк. Силер азыр этилен гликолдун структуралык формуласын көрүп турасыңар. 2 атомдуу спирт. Бул молекуладагы уюлсуз коваленттик байланыш кайсы? Силер суроого жооп бериш үчүн мисалдарга көңүл бургула. Биринчи жооп көмүртек менен суутек атомунун ортосундагы байланыш. Экинчи жооп көмүртек кычкылтек атомунун ортосундагы байланыш. Үчүнчү жооп көмүртек атомунун ортосундагы байланыш. Төртүнчү жооп кычкылтек жана суутек атомунун ортосундагы байланыш. Эгерде жогорудагы реакцияларга байкоо жүргүзгөндө теңдемелерин түзгөн учурда алардын айырмачылыктарын салыштырып карап отурган болсоңор, анда туура жоопту тандай аласыңар деп ойлойм. Молекуладагы уюлдуу коваленттик байланыштын жыйынтыгын чыгарууда алардын терс электирдүүлүгүн да эске алсаңар болот.
Анда мен силерге туура жоопту сунушташ үчүн багыт берейин. Көмүртек атомунун жайгашкан ордуна көңүл бургула. Эки көмүртектин атому өз ара байланышты. Бул мисалда болсо көмүртек жана кычкылтек атомунун байланышына көңүл бургула. Азыр болсо кычкылтек менен суутек атомунун байланышына көңүл бургула. Андан кийин көмүртек жана суутек атомунун байланышына көңүл бургула. Анда жыйынтыкты чыгаралык. Туура жооп 4-сү. Бул жерде молекулада уюлдуулук пайда болот. Натыйжада кыймылдуу суутектин атомдору реакцияга кирүүгө жөндөмдүү экендигин сапаттык реакциялардын теңдемелерин жазганда айтып өттүк. Бул мисалдарды өзүңөр үчүн жазып алып, айтылган теңдемелерди дагы жолу кайталасаңар болот. Биз силер менен бүгүнкү сабактын жүрүшүндө айрым гана спирттердин мисалдары менен таанышып, аларды классификациялоого үйрөндүк. Ал эми спирттер дагы турмушта каякта колдонулат жана аларды кантип атоого болот жана кандай реакцияга кирет, бул жөнүндө өз алдыңарча окуп үйрөнсөңөр болот. Анда эмесе силерге бөлүнгөн убакыт ушуну менен аяна келип жетти. Кийинки сабакта жолугушканга чейин саламатта тургула.